Sağ dostlar, sosyal tarmakta talkuğa alıngan en oğlu karlar menen sizlerde uçuk ay tanıştırabız. Kızmatınızlarda men Salbat Erketayeva, hashtag bizge barın айтып берет. Dostlar, son koçurlarda ölködө президент Садыр Жапаров менен УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев туулуп өскөн жер гана өнүгүп жатат деген сөздөр айтылууда. Эгерде расмий маалыматка таянсак, анда соңку 2 жыл аралыгында эле 193 социалдык объект курулуп, оңдоп, түзөлүп, пайдаланууга берилген. Алардын көбү Ысык Көл же Жалал-Абадта курулган деп ойлосоңуз, анда жаңылышасыз. Себеби эң көп социалдык объектилер пайдаланууга Баткен жана Ош шаарында берилди. 25 балабакча, 16 саламаттык сактоо объектилери, 6 маданият тармагындагы объект, 5 спорт комплекс, 30 калкты таза суу менен камсыз кылуу объектиси, 12 башка объектилер, административдик имараттар, стационардык транспорттук көзөмөл пункту жана башка. Анын ичинде облустар боюнча: Чүй облусунда 22 объект, Баткен облусунда 46 объект, Жалал-Абад облусунда 27 объект, Ысык Көл облусунда 18 объект, Нарын облусунда 18 объект, Ош облусунда 47 объект, Талас облусунда 15 объект. Жогорудагы мен айтып өткөн социалдык объектилер өлкө бюджетинен курулса, ал эми башка каржы булактарынан дагы 130 социалдык объект курулуп пайдаланууга берилгенин белгилейли. Отлично, работаем дальше. Эч кандай аткезчилик болгон эмес. Дал ушундай тыянакты дача суудагы авиакырсыктын чоо жайын иликтеген комиссия чыгарды. Комиссия Airlines авиакомпаниясынын Гонконг, Бишкек, Стамбул багыты боюнча жүк ташуучу каттамдарынын маалыматтарын изилдеп чыккан. Учактар Стамбулга, Бишкекке учуп келген жүктүн салмагы менен бирдей салмакта учкан. Учактын Бишкекке келип, май куюлгандан кийин Стамбулга учуу агынын айырмасы 1-1,5 саатка чейин. Ошондой эле рейс П формасына жасалган. Бул Манас эл аралык аэропортунда жүктү түшүрүү же жүктөө боюнча коммерциялык укуктун жоктугун билдирет. Достор, айта кетели, дача суу боюнча комиссия президент Садыр Жапаровдун тапшырмасы менен быйыл май айында түзүлгөн. Анын курамына мурдагы депутат Алманбек Шыкмаматов, укук коргоочу Динара Ашрахонова, журналист, иликтөөчү Али Токтоконов жана башка журналисттер, активисттер жана юристтер кирген. Достор, акыркы күндөрү жарык мал менен өчүрүлүп жатканын байкап жатсаңыздар керек. Мындай көрүнүш ушул айдын соңуна чейин болору күтүлүүдө. Эмнеге деп жатсаңыздар керек? Анткени Токтогул кесинде оңдоп түзөө иштери жүрүп жатат. Учурда жабдыктардын иштөө мүмкүнчүлүгүн сыноо режиминде текшерүүдөн өтүүдө. Биз баардык жабдыктарды иштетип көрүшүбүз керек. Алгачкы план боюнча агрегатты ишке киргизүү 15 ноябрга берилген. Мындан улам экинчи гидроагрегатты ишке берүүдө анын жанындагы агрегаттарды өчүрүүгө туура келет. Мындан ары баардык мамлекеттик органдар лампочкаларды майлуу суудагы заводтон гана сатып алышы керек. Бул милдетти президент Садыр Жапаров коюп, аракет мамлекеттик ишканага колдоо көрсөтүү үчүн көрүлүп жатканы айтылды. Дагы бир себеби лампа чыгаруучу завод 2009 жылдан бери банкротто. Айымдар үчүн жаңылыгыбыз бар. Эгерде сиз кандайдыр бир коркунучка туш болуп жатсаңыз, анда кооптуулукту билдирген сигналды же болбосо милицияны тез чакыра турган кызматты пайдаланыңыз. Ал үчүн Ички иштер министрлиги SOS кнопкасын иштеп чыгууда. Ал КАИДЕС тиркемеси аркылуу жүзөгө ашарын Ички иштер министрлигинен билдиришти. Достор, бир үстү жакшы жаңылыктар менен улантабыз. Каракол шаарында мектеп окуучуларын гана ташый турган автобус алынганы жатат. Ал үчүн жергиликтүү бюджеттен 4 миллион сом каралууда. Бул каражатка 2 автобус алынып, ал күнүгө тагырагы эртең менен жана кечинде мектептен чыккан окуучуларды үйлөрүнө ташый баштайт. Мына ушундай кабарлар менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз. Сиздердин кызматыңыздарда мен Салбат Эркетаева болдум. Көрүшкөнчө.